Украинадагы жүкчилдердин танкалары өкмөттүк күчтөрдү бутага алууда. Бул такталалык тасма жүкчилдерге таандык. Өлкө чыгышында күчөгөн кармаш улуттар уюмунун адам укуктары боюнча расмилеринин эскертүүсүнө себеп болду. Бул атышуу MH17 каттамы кулаган аймакка жакын жерде орун алып, кырсыкты иликтөө иштерине тоскоол болууда. Тастыкталбаган дагы бир тасма Гарливка шаарына соккурулуп жаткандай. Украинанын өкмөттүк козголоңчуларга каршы жеңишке жетишүүдө. Бирок улуттар уюму эки тарап тең тургундар жашаган аймакта оор артиллерияны колдонуп жатканын айтууда. Уюм билдиргендей, апрель айынын ортосунан бери бул кармаштан 1100 ашык адам наут болду. Орусия Украинанын ишине кийлигишпегенин кайрадан белгилеп, батыштын санкцияларын четке какты. Может быть, станем более самостоятельными. Менимче биз экономиканын айрым секторунда пайда болуучу кыйынчылыктарды жеңе алабыз. Балким биз өз күчүбүз менен көбүрөөк көз карандысыз болуп, өз бутубузда бекем туруп калабыз. Батыштагы өнөктөштөрүбүздүн арасында Орусияны жазалабай туруу демилгелери болгондуктан абал өзгөрөт деп үмүттөнөм. Ал арада Малайзиянын кулап түшкөн учагы боюнча кайым айтуучулар да уланууда. Украинанын өкмөтү учактын кара кутусу абдан кубаттуу жарылууну каттаганын билдирип, буга ракета себеп болушу мүмкүн деди. Кармаштан улам Голландия менен Австралия полицейлеринин кырсык аймагын иликтөө аракети кечиңдеп турат. Маселе чечиле баштаганы менен жергиликтүүлөрдү санага батырууда. Бул окуялар бүтүндөй дүйнөгө таасирин тийгизүүдө.